эми ар кандай алды миллиард сомдон ашкан карыздар бар. Бирок мен таксамда чын эле айта алам. Анткени эсеп палатасы азыр текшерүүлөр жүргүзүп атат. Андан соң карман улам көмөлүп жаткандай, аны жана сметчиктер, адистер баардыгы эсептеп чыкты. Андан кийин анан төлөп берүү иштери болот. Бирок эмнесин айтып коеюн, азыр Нурлан Төлөжүтов туура айтты, биз өзүбүз дагы кылып жүрөбүз. Бир дагы жанагындай көпүрө жолдорду куруу иштери токтоп калган жок. Биздин ушу ишкерлерге рахмат. Мен келген күнүн эртесинде сураганбыз, бир дагы урулуп жаткан объектти токтотпогула деп, жанагы көпүрөлөр боюнча, жолдор боюнча. Ал жерде иш жүрүп атат. Бирок эми азыр мына мыйзамдуу жолго салып, урматтуу президентибиз Садыр Кожоевичтин өзүнүн кийлигишүүсү менен Нурлан Төлөжүтовге мына бүгүн жакшы болду. Ишкерлер дагы эми бир мындай кабатыр болбой, өздөрүнүн акчасын жасаган иштин акчасын ала турганы мындай анык болду да. Муну көп жакпай буюрса маселени чогуу бергенде чечебиз. Карыздар боюнча жакынкы күндөрү маалымат берилет. Ал эми бүгүнкү күндө ачыгын айта алып, Ош шаарында мыйзамга мындайча айтканда баш ийгиздик кылып эле өз билимдик менен жанагындай курулуштарды баштап кеткен. Биз муну айткандан тартынбашыбыз керекпиз, ачык айтканга биз дайын болушубуз керекпиз. Мен дагы бир жолу айтып кетейин, биздин курулуш контролдуу департаменти көбүнчө биз сапат менен алекпиз. Себеби акча каражатты мэрия өзү бөлүп аткандан кийин өзүнө өзү отчет бергидей мындай система иштеш керек болчу. Бирок ал система иштебей калган. Ал эми сапаты боюнча жана ошондой эле кандайдыр бир мыйзам бузуулар боюнча өзүңүзгө белгилүү болгон эле бизден бияктан бир нече жетекчилерди кызматтан алып Оштан кетирди. Кыргыз Республикасынын президенти урматтуу Садыр Кожоевичке биз жеткирдик. Урматтуу президентибиздин атайын тапшырмасына ылайык бүгүнкү күндө баардык курулуштар боюнча тийиштүү биз көрсөтмөлөрдү алып келдик. Ал көрсөтмөлөргө ылайык биз жумушту эки этапка бөлөбүз. Биринчи этабы бул курулуштар жүрүп аткан, бирок аягына чыга элек объектилер боюнча баардык объектилер курулуш министрлигинин карамагына өтөт. Жана ошол курулуш министрлиги тарабынан баардык иштер аягына чыгарылып, тийиштүү документтердин баардыгы чогултулуп, акча каражаттарын туура сарптоо боюнча дагы биз иштерди алып барабыз. Ал эми экинчи бөлүгү болуп, бул курулуш иштери аягына чыккан жанагы 9 объект боюнча. 9 объект боюнча биз атайын комиссия түзөбүз. Ошол комиссия келип иштеп, эгер ошол документтердин аягына чыгарып, ошол документтерине тийиштүү иштер жүргүзүлсө, гана ошондо анан жана акча каражаттарды биз которуп берүүгө дайынбыз. Урматтуу президентибиз бүгүнкү күндө атайын тапшырманы койду. Бул иштердин баардыгы аягына чыгыш керек. Бул жерде биздин калкыбыз жана элибиз, Ош шаарынын эли мындайча айтканда бардыкта да калбаш керек. Ыңгайсыздыкка калбаш керек. Биз мунун баардыгын чечкенге бүгүнкү күндө дайынбыз. Ассаламу алейкум кыргыз элим. Сиздерден жардам сурап кайрылып жатабыз. 3 баланын энесимин. Уулум Умар 6 жашта, врожденный паралич, ДЦП 4-степенде. Жалгыз бой энемин. 3 баламды Алланын жардамы менен өзүм чоңойтуп келатамын. Ооруган балам менен жашоо аябай караңгы болуп кетет. Балам тырышып ооруса жан дүйнөм, менин денем тырышкандай кыйналамын. Суранамын кыргыз элим. Балама 5 сом, 10 сом болсо да жардам бериңиздер. Жок дегенде мени көрсө, апа деп мени тааныса деп үмүттөнөм. Жаны оорубай жашаганга себепчи болуңуздар суранам. Балдарыңыздар оорубасын. Улуу Рамазан айында дуаңыздар кабыл болсун. Умар каттуу оору менен күрөшүп жаткан кичинекей жигит. Ал кымбат дарылануу жана айыгууга мүмкүнчүлүк алуу үчүн сиздин жардамыңызга муктаж болуп турган учуру. Сиз берген ар бир сом Умарды дени сак жана бактылуу жашоого жакындатат. Сооп иш кылуу менен бирге Умарга ооруну жеңүүгө жардам бериңиз. Ар бир берген сомуңуз үчүн Аллах ыраазы болсун. Дагы айта кетчү нерсе, мунун баардыгы эми өз убагында бүтүш керек болчу, бирок тилекке каршы бүтпөй калды. Эми мунун баардыгын эми тыштап койбостон биз мамлекет тарабынан ошол курулуш объектилердин баардыгын биз аягына чыгарганга дайынбыз. Негизинен айтып келгенде, ошол баардык объекттин баардыгы курулуш министрлигинин карамагына өтөт. Ошол курулуш министрлиги тарабынан аягына чыгартылат. Нурлан Кемелевич дагы туура айтты. Биз өзүбүз дагы кыдырып жүрөбүз. Бир дагы жанагындай көпүрө жолдорду куруу иштери токтоп калган жок. Биздин ушу ишкерлерге рахмат. Мен келген күнүн эртеси эле суранганбыз. Бир дагы курулуп жаткан объектти токтотпогула деп, жанагы көпүрөлөр боюнча, жолдор боюнча. Ал жерде иш жүрүп атат. Бирок эми азыр мына мыйзамдуу жолго салып, урматтуу президентибиз Садыр Кожоевичтин
өзүнүн кийлик ишчиси менен мына Нурлан Кемелевич келип, мына бүгүн жакшы болду. Ишкерлер дагы эми бир мындай кабатыр болбой, өздөрүнүн акчасын жасаган ишине акчасын ала турганы мындай анык болду да. Ар бириңиздер өзүңүздөрдүн объектиңиздерге барып турсаңыздар, биз азыр баардыгын кыдырып чыкканга аракетибизди көрөбүз. Эмнесин аткарабыз, жана биз бул жол менен канча убакытта бүтүрөбүз деп туруп, ошол жерден жоопторун дагы бергенге аракет кылалы. Баардык курулуштар аягына чыгат. Бел бергениңиздерге чоң рахмат. Бардык каналдарды ушундай толуп чыкпасак болбойт. Өтө кооптуу болуп турат да азыр. Айтып бериңизчи азыр. Бул жумушту кантип алганыңыз башынан баштап? Башында эле бизге озек эле келип эле мурунку укс начальниктери келип ушул иш турат. Азырынча договор кылып бере албайбыз. Озек эле ишти баштап турсаң, параллельно документтерин бүтүп беребиз деди. Анан макул болдум. Өзүң каражатыңа баштай бер деди. Ого да макул болду. Анан бүт карызга алып келдим. Арматура, цемент, балдарды деле ишти баштадык. Проектти чыгарып берди. Onu экспертизага жөнөттү. Азыр ошол экспертизада жатат. Анан азыр ошо бир 5-6 миллион. Сиздин договор түзүлгөнүңүз? Түзүлгөн. Эми өзүңүз айтыңызчы азыр канча процентин аткардыңыз? 10%. Эми мындай кылалы. Сиз жумушту токтоттуңуз. Жумушту азыр бүгүндөн баштап баштаңыз. Биз баардык акча каражаттарын сизге төлөп бергенге дайынбыз. Единственный азыр проекттин аягына чыгарып алалы. Мынакей биздин кызматкерлер турат бул жерде. Бүт баарын контролдоп, жакын арада проекттин чыгарабыз. Сиз менен официалдык түрдө договор түзөбүз. Министрлик менен түзөсүз договорду. Биздин ишканалар бар. Ошо менен түзөсүз. И ошол договор менен анан жумушту дальше алып кетебиз. Анан образовать эткен сайын биз акчаңызды берип турабыз. Примерно срок бүтүүнүз канчада бүтүрөбүз? Срок коюлган эмес эле. Эми сиз билесиз объемду. 3 айда. 3 айда аягына 2,5 километр полный издеп алгансызбы бар? Жакшы экен. То есть 2,5 километр 3 айда чыгарып кетесиз. 4 жерге бөлүп койсо, мисалы үчүн бригаданычы. Жазаганга дайынбыз. Бизге ишенесиз? Ишенебиз. Мынакей сизге, мынакей урматтуу президентибиз. Өзүңүз мынакей бизди жөнөтүп атат. Президентибизге рахмат, силерге рахмат. Мына сиздин Болду, силердин ушу сөзүңөр эле керек эле өзү. Иште Эми баштайбыз. иштей бериңиз. Эч маселе болбойт. Болду. Биз тараптан баардык нерсеңизди аткарып беребиз. Болгону жумуш токтобосун, элге ыңгайсыздык болбосун. Ошондой эле жумушту сапаттуу кылып, жакшылап бүтүп бериңиз. Бизге башка эч нерсе керек элек. Сизден башка бирөө келип бир нерсе сурап, сизди ишкер катары биз мамлекет колдоого дайынбыз. Сүйлөштүк койдуңуз. Бүгүн баштайсыз да? Болду. Бүгүн баштаңыз. Болду. Биздин ушу ишкерлерге рахмат. Мен келген күнүн эртеси эле суранганбыз. Ушу бир дагы курулуп жаткан объектти токтотпогула деп, жанагы көпүрөлөр боюнча, жолдор боюнча. Ал жерде иш жүрүп атат. Бирок эми азыр мына мыйзамдуу жолго салып, урматтуу президентибиз Садыр Кожоевичтин өзүнүн кийлик ишчиси менен мына Нурлан Кемелевич келип, мына бүгүн жакшы болду. Ишкерлер дагы эми бир мындай кабатыр болбой, өздөрүнүн акчасын жасаган ишине акчасын ала турганы мындай анык болду да.